Мейли. Ата баба калтырган жерди душманга тепсетип тарап кетели. Анда биздин тукумулашка акыбыз барбы? Кокон аскери күчтүү ажаныбыз кымбат. Бирок эртеңки эл азаттыгы урпактарыбыздын бактысы андан да кымбат ко. Силер тарап кете бергиле. Биз калабыз. Анткени душманды өткөзбөскө айылдан анташып чыкканбыз. Кан манастын тукуму ушинтип артка качат беле. Тизе бүккөнчө тик туруп өлгөнүбүз артык эмеспи? Илгер тең кыргыз качан төшөктө жатып өлчөлө. Кыргыз уулу үчүн найзанын учунда, кылычтын изинде өлгөндөн артык эмне бар эле?